Биз бүгүн Министрлер кабинетинин орун басары Эдил Байсаловдун ишин карашыбыз керек. Эдил Байсалов кечээ күнү парламентке кофе ичкенде бирөө бир нерсе кошуп койгон окшойт, башы айланып калыптыр. Ал өзүнүн сөзүндө айтып атат: «Комитеттин токтомдору мен үчүн рекомендательный эле характерде», — деп. «Парламент дискуссионный клубка окшоп атат мага», — дейт. «Парламентте хамить этип атышат», — дейт. Урматтуу төрага, сиз ушул боюнча бир президентибизге кайрылуу кылып, парламенттин аброюна шек келтиргени боюнча чара көрбөйсүзбү? Урматтуу депутаттар, Эдил Байсаловго төрт негизди коет элем. Биринчиден, бул инсан мамлекеттик этиканы бузду. Мамлекеттик этика болот депутаттар менен сүйлөшүп атканда. Экинчиден, бул конституционный стройдогу президенттик башкаруу, президенттин башкаруусу жана парламенттин башкаруусун бул жокко чыгарып атат. Бул жерде госизмена жатат. Эмне үчүн бул депутатка кайрылып туруп: «Сиз депутат, элдин атынан мага тапшырма бербеңиз», — дейт? Биз кимдин атынан беребиз? Үчүнчүдөн, парламенттеги парламент элдин добушун алып келгендердин добушун жокко чыгарып атат бул. Буну Эдил Байсаловду госизмена катары караса болот. Кантип мына жерде отурган эл өкүлдөрү бир келген вице премьердин ушинтип сүйлөгөнүн угуп отурабыз биз? Элдер бизди шайлаганда ошол Эдил Байсалов силерди келип мазактап кетсин деп шайладыбы? Ал ким өзү? ЛГБТны колдогон ал өзүнчө тема. Эми же буну урсаң дагы болбойт экен, западла экен, же дебатка чакырсаң түшүнбөйт экен. Бул эмне деген кадр бул? Эми, урматтуу эл өкүлдөрү, биздин добушубузга бул шек келтирип атат, парламентке шек келтирип атат. Асан Үсөн десе мейли, жалпы парламент дейт. Бул мен үчүн бир бул кандай орган деп атат. Бул эки бийлик бутагын бири бирине конфликт жаратып атат. Бул ушул жарака эртең барып туруп чоң нерсеге ажырайт. Ошон үчүн бунун ишин караш боюнча, урматтуу төрага, күн тартибине коюш керек деп эсептейм.